Каракулду жети айдагы жол кырсыктан 53 адам жабыркады. Каракол шаарында ушул жылдын жети айында 41 жол кырсыгы катталган. Бул тууралуу шаардык патрулдук милиция бөлүмүнүн башчысы Дүйшөнбеев билдирди. Маалыматка караганда жол кырсыктын кесепетинен 53 адам жабыркаган. Жаш өспүрүмдөр катышкан 6 жол кырсык катталып, 6 өспүрүм жабыркаган. Жол кырсыктардын бир себеби жол белгилердин жетишсиздиги. Шаар боюнча 989 жол белги керек болсо, бүгүнкү күндө 649 гана белги бар. Жети ай аралыгында айдоочуларга 24 ирет түшүндүрүү багытында рейд жүргүзүлгөн. Ошондой эле жүргүнчүлөрдү ташуучу кичи автобустардын иретсиз жолго токтой бериши жол тыгындарын пайда кылат. Мындай абалга туш болгон айдоочулар үчүн шаардагы 4 автобазанын 5 жетекчисине 25 000 сомдук айыппул салынган, деди ал. Кош бойлуу экенин билбеген 10 жаштагы кыз көз жарды. Ымыркайды кыздын атасы асырап алууга даярды көрүп жатат. Индияда зордукталган 10 жашар кыз төрөгөндүгүн India Today сайты жазды. Маалыматка караганда кызды жакын тууганы бир нече айдан бери зордуктап жүргөн. Өткөн айда ал ичи ооруп жатканын айтып даттанганда ата-энеси ооруканага алып барган. Ошентип дарыгерлер тестиердин 30 жумалы кош бойлуу экенин аныктаган. Жогорку сот кыздын боюнан алдырып салууга тыюу салган. Анткени Индияда кош бойлуулук 20 жумадан ашып кеткенден кийин түйүлдүктүн өмүрү медициналык жол менен кыюуга тыюу салынган. Макалада жазылгандай, кыздын ата-энеси анын курсагында таш бар экенин ойлогон. Кыз Чандигарх шаарындагы төрөт үйлөрүнүн биринде кесарево жолу менен дени сак бала төрөдү. Эми баланы кыздын атасы асырап алууга даярды көрүп жатат. Зордуктоого шектелген адам кармалды. Улуу Британияда алгачкы жолу эки аял үйлөнүп, элдин кызын келтирди. Индиялык аял Калавати Мистри жана Мириам Джефферсон 20 жылдык үй бүлөлүк жашоодон кийин никелерин мыйзамдаштырды. Улуу Британияда биринчи жолу бир жыныстуу аялдардан турган үй бүлө катталды. Бул тууралуу life.ru кабарлайт. Жаш жубайлардын дүркүрөгөн тою Лесбер шаарындагы мейманканалардын биринде өткөн. Бирок аялдар никелерин окуй турган дин кызматкерлерин издеп убара болушту. 48 жаштагы Калавати өзүнүн шеригин катуу жакшы көргөндүктөн, анын үй бүлөсү ага каршылык көрсөткөн эмес. Сүйүшкөндөрдүн билдирүүсүндө эч кандай дин алардын сүйүүсүнө каршы чыга албайт.